Андан кийин, урматтуу достор, биз айттык, творительный падеждин өзүнүн этиштери бар. Мисалы үчүн, гордиться деген этиш менен творительный падеж колдонулат. Гордиться деген этиш, сыймыктануу деген этиш, бул ар дайым творительный падеж менен колдонулат. Демек, творительный падеж менен колдонулат деген сөз эмнени туюнтат? Бул эгерде гордиться деген сөздөн кийин мужской жана средний род келе турган болсо, мужской жана средний роддогу сөз келе турган болсо, ом, ем деген окончание кошобуз, ом, ем деген окончание кошобуз. Ал эми женский роддогу сөз келе турган болсо, анда ой, ей деген окончание кошобуз. Гордиться деген сөзүнөн кийин женский роддогу сөз келе турган болсо, ой, ей деген окончание кошобуз. Мисалы үчүн, мужской родко мисал: я горжусь сын. Сын деген мужской род, демек, я горжусь сыном, ом деген окончание кошушубуз керек болот. Я горжусь сыном. Андан кийин мен атам менен сыймыктанам дей турган болсок, я горжусь отцом. Я горжусь отцом деп ом деген окончание кошобуз. Я горжусь другом. Я горжусь другом, мен досум менен сыймыктанам. Я горжусь другом. Мисалы үчүн, мен агайым менен сыймыктанам дей турган болсоңуз, мугалим менен, я горжусь учителем. Я горжусь учителем деп айтабыз. Андан кийин, ал эми женский роддогуларды кантип айтабыз? Женский роддогу сөздөрдү кантип айтабыз? Мисалы үчүн, я горжусь мамой, мен апам менен сыймыктанам. Демек, гордиться деген сөздүн, бул горжусь деген сөз гордиться деген сөздүн учур чагы. Я горжусь мамой, мен апам менен сыймыктанам, ой деген окончание кошобуз. Я гордился бабушкой. Гордился деген бул өткөн чакта, мен сыймыктанчумун, бабушкой, чоң энем менен. Гордился бабушкой, чоң энем менен сыймыктанчумун. Эжем менен сыймыктанчумун деп женский роддогу айта турган болсок, я гордился сестрой. Я гордился сестрой, мен эжем менен сыймыктанчумун. Эми мен мугалим эжекем менен сыймыктанчумун десек, я горжусь учительницей. Я горжусь учительницей, мен мугалим эжем менен сыймыктанам.